57 000 сомго сатып алынды, туугандар. Кетип атат кунажын. Бүгүн 15 май 2022 жыл, күнгө жекшемби. Биз өзгө мал базарынан сатып алынган реалдуу бааларды көрсөтөбүз. Андыктан биз менен бирге болуп, лайк басып, колдоп туруңуздар. Саны 63 000 сомго сатып алынды. Торпогу ургачы. Ургачы козубу? Ургачы козу 6000 сомго алдым дейт. Жакшы. Мына ушулар 150 000 сомго сатып алдым дейт, туугандар. 150 алыптыр. Жакшы алыптыр. Мына ушул саны 72 000 сомго сатып алдым. Торпогу ургачы. Сүтүн караңыздар, желине. Желини жакшы. Жакшы экен, а? Канча сүт деди? 12. 12 литр сүтү бар деди. Жакшы. Же сатасызбы? Сатылабы? 55 000 афган. 55 000 сом. Афган кочкор экен. Тишичи? Сатылат. Төрт тишке эми өттү. Төрт тишке таза өттү дейт мына. Жүнү таза. Жүнү таза экен. Мына кулактарын кара. Кулактары көрөсүздөр. 55 000 кеми бар. Канчага бересиз? 79 менен. Айта бериң. 79 менен 96 18 94. Ушул номерге буюрса байланышыңыздар, кызыккандар кочкорду. Көрдүңүздөрбү? Буйруктарын да мына көрсөтүп коелу. Өздөрү да көрүп, баа берип, кызыккандар байланышып бересиздер. Жакшы, соодаңыз берсин, ака. 73. 73 000 сомго сатып алынды. Торпогу эркек. Саны. Бука канча болду, ака, бука? 72 000 сомго сатып алынды. Бул канча болду? Бул деле 72 000 сомго сатып алынды. Мына ушул тай 71 000 сомго сатып алынды. Жакшы алыпсыздар, соодаңыз берсин, баракасын берсин. Жакшыга миниңиздер. Сануулар канчадан болду, акалар? 84, 80 000. Бирөөсү 84, бирөөсү 80 000 сом болду. Мына краскалап койгом, кылып. Энди караңыздар. 57 000 сомго сатып алынды биринчиси. Экинчиси канча болду? 64 000 сомго сатып алынды. Сануй 70 000 сомго алынды дейт, туугандар. Ана. Торпогу ургач экен, а? Сүтүн айттыбы? А? Сүтүн. Сүтүн айтпады. Айтпады. Өзүнө ылайык бар деди да. 70ке чыкты, сатылбайбы? Сатпадым дейт. Жакшы. Баракасын. Кийинки базар сатасыз буюрса. 70ке чыкты эле, бербедим дейт. Мына Байтыбынын кичинекей колдоочулары, көрөбүз дейт. Алдыңызбы, ака? Канча болду? 86. 86 000 сомго алындык дейт мына. Жакшы, эки асыят экен. Байтыбы. Козу канча болду, козу? Сатылбадыбы, а? Экөө тең. Жакшы. Кийинки базар сатылат буюрса. Торпок, эркек торпок 26 000 сомго сатып алынды. 100 000 сомго сатып алынды мына ат. Жаш канча экен? 4 асы. Жакшы. Жакшылыктарга минсем. 100 000ге алдым дейт, туугандар. 35 500. 35 500. Ургач эркек, эркек экен, а? Эркек. 35 500гө алдым дейт, туугандар. Сатылбай калды дейт. 10 000 сомго сурады, бербедим дейт. Жок. Туугандар, бул 71ге келген экен, сатылбаптыр. Бербедик дейт 71ге. Ошо мен дагы туура эмес түшүнүп калыппыз да. Дагы канча окшойт экен, мындай ачык эле эме кылың. Ашы эмне, 71ге бере беребиз. 71ге кайра бере беребиз. Кайра бере беребиз. Жашы канча болуп калды? Жашы пишти болуп атат. Бышты болуп атат дейт. Номериңизди айтың. 55 0555 14 42 00. Башын айттың, болбой калды. 0555 14 42 00. Ушул номерге байланышыңыздар, туугандар. 71ге бере берем кайра дейт мына. 72. Ачыгын айтайынбы? Ачыгын айтың. Короче, 9 баш 41 000 болду. 9 баш 41 000 сомго сатып алынды. Жакшы. Эки ургач аралаш. 200 кам 41 000 болду. 200 кам 41 000. Эки ургач аралаш. А? Жок, эркек, ток. Жалаң эркек экен. Канчадан болду, аба? Сатылбай калды дейт. Канча болду саны? 74 000 сомго сатып алынды. Торпогу ургачы? Ургачы. 74кө сатып алынды. Экинчи баласы экен. Булар. 7000 сомдон мына ушул эки козу сатып алынды. 68 000 сомго мына ушул салный сатып алынды. Торпогу эркек. Сүтү канча деди, ака, айттыбы? 8 литр сүтү бар деди. Торпок канча болду, ака? 34кө алынды. Ургач торпок 34 000ге алынды дейт. Жакшы. 75 000 сомго сатып алынды дейт мына. Бул канча болду, ака? 101 болду. 101 000 сомго сатып алдым депсиз. 215? 115 000 сомго сатып алдым дейт мына. Бул канча болду? Алындыбы? Канча? Канча? 69 000 сом, а? 69 000 сомго алдым дейт го. 22 000 болду, ака. 22 000 сомго сатып алынды. Ургач топок экен бул. 36 000 сомго сатып алынды. Ургачы. 1 жашар болоюн деген кундаж. Мына ушундай, туугандар, бүгүн биз Өзгөн мал базарынан сатып алынган реалдуу бааларды көрсөткөнгө аракет кылдык. Бир аз ичкериден кечирээк чыгып калгандыгы үчүн азыр уже базар тарап кетип, аз эле чыгып калды. Жакшы. Мына ушундай тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.